Саламатсызбы, дүйнөдө жана чөлкөмдө болгон айрым орунтуу окуялар менен тааныштырып, студияда Элиза Кененбаева бүгүн азаттыкта. Рейтердин Мьянмадагы эки кабарчысы 7 жылга соттолду. Аларга Рохинжа мусулмандары тууралуу жазган материалдарында мамлекеттик сырды ачыкка чыгарган деген айып тагылды. НАТО'нун Ауганстандагы колбашчысы алмашты. Америкалык генерал Скотт Миллер өлкөдө саясий жарашууга шарт түзүү үчүн катаал чечимдерди кабыл алаарын билдирди. It was amazing. It was really beautiful and the horsemanship was spectacular. Really enjoyed it and the dancing was fantastic. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары чет элдиктердин көзү менен Кыргызстанга келген коноктордун маанайы жана оюндардын ачылышынан алган таасирлери. Ушул жана башка темалар алдыда күтөт. Рейтердин Мьянмадагы эки кабарчысы Рохинжа мусулмандары тууралуу жазган материалдарында мамлекеттик сырды ачыкка чыгарган деп айыпталып, 7 жылга эркинен ажыратылды. Журналисттер декабрь айында кармалган эле. Алар Мьянма аскерлеринин Рохинжа мусулмандары жашаган аймактагы аскердик операцияларын чагылдырып турушкан. Журналисттер күнөөсүн мойнуна алган жок. Теманы Зайырбек Бактыбаев улантат. Рейтер агенттигинин эки журналисти 32 жаштагы Ва Лон менен 28 жаштагы Соэ Ону райондук сот мамлекеттик сыр жөнүндөгү мыйзамды бузган деп тапты. Агенттиктин башкы редактору Стивен Адлер бул окуяны демократиялык баалуулуктардан чегирүү деп атап, Мьянма бийлигин журналисттер боюнча чечимин тез арада өзгөртүүгө чакырды. Бүгүн Мьянма үчүн, Рейтердин журналисттери Ва Лона жана Со О үчүн, деги эле жалпы дүйнөдөгү басмасы үчүн өкүнүчтүү күн. 2017 жылдын августунда Мьянмада рохинжаларды коргоо боюнча Аракан армиясы деп аталган топ полиция кызматкерлерине кол салып, бир канча адам өлгөн. Буга жооп кылып, өкмөттүк аскерлер Ракхайн штатында аскердик операция жүргүзгөн. Былтыр августта башталган куралдуу кагылышуудан кийин Мьянмадан 700 миңден ашуун рохинжа мусулмандары коңшулаш Бангладешке өтө качкан. Ал кандуу окуяны Бириккен улуттар уюму улутка кыргын салуу деп баалап, жергиликтүү бийликти сынга алган. Соттолгон журналисттер өз материалдарында ушул окуялар тууралуу жазышкан. Журналисттер күнөөсүз экенин, мыйзамды бузбаганын жана алар Мьянмадагы рохинжа мусулмандарын куугунтуктоо тууралуу жазып, журналисттик милдеттерин гана аткарганын билдирүүдө. Бүгүнкү чечим абдан өкүндүрөт. Бул Мьянма үчүн, демократия үчүн, мыйзам үстөмдүгү үчүн, эркин ой билдирүү укугу үчүн жаман окуя. Биздин абдан көңүлүбүз калп турат жана бул чечимди демократияга жана сөз эркиндигине каршылар эле колдобосо, башка эч ким колдобойт. Тергөөнүн маалыматына ылайык, журналисттер жашыруун документтер, полиция менен армиянын кайда жүргөнү тууралуу маалыматтарды алып турушкан. Аларга бул документтерди эки полиция кызматкери берген. Бириккен улуттар уюму жана Европа биримдиги Мьянма бийлигин журналисттерди бошотуп, алардын сөз эркиндигине болгон укугун урматтоого чакырган. Журналисттерди 7 жылга соттогон өкүмдү АКШнын бул өлкөдөгү элчиси Скотт Марсиэль чечим сөз эркиндиги үчүн күрөшкөндөрдүн баарын кабатыр кылат деп баалады. Ал эми Улуу Британиянын Мьянмадагы элчиси Дан Чуктун айтымында сот журналисттердин күнөөсүз экенин далилдеген фактыларга көңүл бурган эмес. Мыйзам боюнча журналисттер райондук соттун чечимине макул эместигин билдирип, шаардык жана жогорку сотко арызданууга укуктуу. Мьянманын 51 миллиондон ашуун калкынын дини боюнча 88% буддисттер, 6% христиандар, 4% мусулмандар түзөт. Ал эми 2,5 миллиондой мусулмандардын жарымы рохинжалар. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык, Прага. Бир өз улантабыз. Эми НАТОнун Ауганстандагы тынчтык орнотуу миссиясын АКШ генералы Скотт Миллер жетектейт. Кабулдагы кызматка киришүү иш чарасында америкалык генерал согуш баскан өлкөдө саясий жарашууга шарт түзүү үчүн катаал чечимдерди кабыл алуу милдети тагылганын ага белгиледи. Ушул кезде Вашингтон Талибан кыймылын тынчтык сүйлөшүүсүнө тартуу үчүн басымды күчөтүү аракетинде. Гүлайма Шакеевнин баяны. Америка Кошмо Штаттарынын армиясынын генералы Скотт Миллер Ауганстанда коопсуздук солгундап, Талибан радикал кыймылын тынчтык сүйлөшүүлөрүнө тартуу башкы маселеге айланган маалда кызматка киришти. Ийгиликке жетиш үчүн душманга айлана чөйрөгө ыга алышыбыз керек. Биз кыйын кырдаалды карап, ага моюн сунуп тура албайбыз. Бирөөнүн таламын талашып, жок жерден жыйынтык чыгаруудан алыс болушубуз абзел. Мен баарыңарды кырдаалдын канчалык татаал экенин түшүнүүгө, ага жараша аракеттенүүгө үндөйм.
Биз акыл калчап, ооган өнөктөштөрүбүз менен бирге майнап чыгара турган чечимдерди кабыл алышыбыз керек. Алдыбызда татаал чечимдерди кабыл алуу турат. Кошмо Штаттардын аскер күчтөрү бир жылдан бери Талибанга каршы аба чабуулдарын күчөтүп, басым көрсөтүү аркылуу талиптерди ооган бийлиги менен сүйлөшүүгө мажбурлоо стратегиясын тандаган. Ал үчүн Вашингтон ооган өкмөттүк күчтөрүн машыктырууга кошумча 1000 аскерин жөнөткөн. Бирок бул стратегия азырынча акыбетин бере элек. Согушкерлер өкмөттүк күчтөргө жана мекемелерге чабуулдарын улантып, карапайым элдин арасында өлгөндөрдүн саны арбын. Ооганстандын президенти Ашраф Гани өлкө эгемендигин белгилеп жатканда Талибан кыймылын оогатышпоого чакырган. Биз Талибандын жетекчилигин оогандардын түбөлүк жана чыныгы тынчтык орнотуу тилегин кабыл алып, исламдын баалуктарына жана принциптерине таянган тынчтык сүйлөшүүлөрүн баштоого даяр болууга үндөйбүз. Август айынын ортосунда Талибан кыймылынын лидери Молдо Хайбатулла Ахунзада билдирүү таратып, анда Ооганстандагы чет элдиктердин баскынчылыгын токтотуу үчүн Кошмо Штаттардын бетме-бет сүйлөшүүгө чакырган. Ал ошондой эле эки тараптын ортосунда кандай гана сүйлөшүү болбосун, биздин исламдагы максаттарыбызга, мекенибиздин эгемендигине жана согушту аяктоого кепилдик бериши керек деп белгилеген. Пакистанда жашынып жүргөн Ахунзада Талибан кыймылы ооган бийлиги менен эч кандай сүйлөшүүгө барбай турганын айтып, Кабулдагы өкмөттү куурчак деп атаган. Гүлайма Шакеева, Азаттык. 2 сентябрда Ысык-Көлдө 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары башталды. Быйылкы оюндарга 77 өлкөдөн 3000ден ашуун спортчу келди. Андан тышкары оюндарды көрүү үчүн Кыргызстанга келген чет өлкөлүктөр дарбын. Азаттыктын кабарчысы Самат Жумакадыров алардын айрымдарына суроо узатып, маанайын билүүгө кызыкты. And it was amazing to see so many nations involved. Yeah. Like, you know, it was like the whole world here today. It was brilliant. It was amazing. My first time in Kyrgyzstan. First time, yeah. Where you heard about Nomad Games? Very good question. Where did we hear about the Nomad Games? So our friend has been to Kyrgyzstan a few times and he loves it here and he asked us all to come along with him. He said it would be fantastic and so far so good. It's brilliant. How is Kyrgyzstan? Fantastic. We had one day in Bishkek, yeah, and now it's the first day that we're here, but we're staying for the whole entire competition. And our team is horse archers and archers. So we're going to go back with a medal. Well, it was very good. First time actually we are in this country, and we saw very nice, nice things actually. These people, they invited us to come here. What you heard before coming to Kyrgyzstan and what you see in reality? Actually, we don't think that much good, but when we came here, we feel even the weather was beautiful and very nice. Nice weather and the place was very good and organized very well. What's your favorite sports? Well, we have in UAE, we are doing horse races actually. And we have a festival and we have different shows actually in Dubai. Yeah. Kyrgyzstan, you saw some, like the openings were amazing. It's very, very beautiful. We're excited for the mountains. And the horses. Yeah. And the horses. And the Nomad Games. And how was the opening ceremony? Amazing. Very, very cool. Very pretty. And what's your plan for tomorrow or other days? We're gonna watch the games. What a game? We're gonna watch like the horse polo. The horse polo. What was it called? Hello! Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын жүрүшү тууралуу бардык маалыматтарды биздин сайттан алсаңыз болот. Дареги Азаттык чекит ор кеми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. Ирактын түштүгүндөгү Басра шаарында коррупцияга каршы акцияга чыккан миңдей адамды полиция көздөн жаш агызчу газ чачып таркатты. Карамай өндүрүшү жайгашкан бул шаардын тургундары жекшембиде жергиликтүү администрациянын жана мунай заводунун алдына чогулушту. Алар дөңгөлөктөр дөрттөшүп, айрымдары полицияга каршылык көрсөтүштү. Негизинен шииттер байырлаган Ирактын түштүгүндө нааразылык акциялары соңку айлары күч алды. Жергиликтүүлөр электр жарыгынын көп өчүрүлүшүнө, жумушсуздукка жана паракордуктун жайылышына нааразычылыгын билдирип келишет.
Рио-де-Жанейрода Бразилиянын улуттук музейи күйүп кетти. Бийлик 200 жылдык тарыхы бар музейдеги 20 миллиондон ашуун экспонат жырактан чыгышы мүмкүн деп кооптонуп жатат. Президент Мишель Темер 2 сентябрдын кечинде жасаган билдирүүсүндө бир кезде императорлордун сарайы болгон имараттын жырактан чыгышы Бразилия үчүн оор жоготуу болгонун айтты. Азырынча тилсиз жоонун тутанышынын себеби, келтирилген зыян жана жабыркагандар тууралуу так маалыматтар жок. Музей 1818 жылы падыша Жуан 4-үнчү тарабынан негизделген. Соңку жылдары анча каралбай калган музейдин имаратын оңдоого 5 миллиондон ашуун доллар бөлүү планы ушул жылдын июнь айында каралган. Пенсиядан улам орусиялыктардын 53% көчүгө чыгууга даяр. Мындай таянак Москвадагы Левада борбору жүргүзгөн акыркы сурамжылоодо чыгарылды. Орусияда өкмөт сунуш кылган пенсия реформасына байланыштуу нааразылык акциялары бир нече айдан бери өтүп жатат. Президент Владимир Путин 29 августтагы телекайрылуусунда пенсия реформасы жумшартыларын жарыялаганына карабай, 2 сентябрда бир нече шаарларда митингдер болуп өттү. Москвадагы коммунисттер уюштурган акцияга миңдеген кишилер катышканы кабарланды. Кийинки ири акция 9 сентябрга мерчемделип жатат. Путин билдиргендей, эми аялдардын пенсияга чыгуу курагы өкмөт сунуш кылгандай 8 эмес, 5 жылга гана көтөрүлүп 60 жаш деп белгиленди. Иордания эл аралык коомчулукту Палестин качкындарына жардам көрсөтүү боюнча жоопкерчиликти өз мойнуна алууга чакырды. Өлкөнүн тышкы иштер министри Айман Сафади дүйшөмбүдө жасаган билдирүүсүндө АКШ президенти Дональд Трамптын жакынкы чыгыштагы Палестин качкындарына жардам көрсөтүү агенттигине каржы жардамын токтотуу тууралуу чечимине өкүнүчүн билдирип, бул кадам аймактагы туруксуздуулукка алып келиши мүмкүн деп кошумчалады. Улуттар уюмуна караштуу аталган агенттик Иордания, Сирия, Ливан жана Газа тилкесиндеги 5 миллиондой Палестин качкындарына жардам көрсөтүп келген. Алардын көбү Иорданияда. Өткөн жумада кабыл алынган Кошмо Штаттардын бул чечимин Израиль кууттады. Жыл сайын Вашингтон Палестин качкындарына жардам көрсөткөн агенттикке 350 миллион доллар бөлүп келген. Бул уюмдун жалпы бюджетинин 1/3 бөлүгүн түзөт. Британияда жакын арада балдарга энергетикалык суусундуктарды сатууга тыюу салынышы ыктымал. Ошондой эле курамында кофеин бар газдалган суусундуктар да бул тизмеге кириши мүмкүн. Вестминстер өспүрүмдөр арасындагы ашыкча салмак көйгөйүн чечүү максатында кабыл алынган бул чараны коомдук талкууга чыгарды. Энергетикалык суусундук ичкенде жүрөктүн кагышы тездеп, кан басым көтөрүлүп, уйку качып, адамдын гиперактивдүүлүгү күчөйт. Өспүрүмдөр аны түнү бою уктабай компьютер оюндарын ойнош үчүн ичишет. Балдар аны эртең менен ичип алып, сабактардан тынч отура албай жатканын айтып, мугалимдер көп эле арызданышат. Мен ал суусундуктардагы кантын өлчөмүн эми айтпай эле коеюн. Британияда энергетикалык суусундуктар Евробиримдикке мүчө башка мамлекеттерге салыштырмалуу 2 эсе көп сатылат. Буга чейин Британияда таттуу газдалган суусундуктарга салык көбөйтүлгөн. 2 жумага созула турган коомдук талкууларда энергетикалык суусундуктарга толук тыюу салуу керекпи жана канча жаштан баштап уруксат берүү керек деген суроолор талкууга алынат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта дагы бар. Дареги Азаттык чекит орг ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан YouTube, Facebook, Instagram'дан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык Уналгысы, Азаттык Медиа, Азаттык Кейжи деген аталыштарды издеңиз. Саламатта калыңыз.